өкмөттүн баткен облысындағы өкілі болып, Өмірбек субаналиев дайындалды коопсуздук кеңешинин катчысынын мурдагы орун басары өмүрбек сыбаналиев өкмөттүн баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү болуп дайындалды бүгүн он бешинчи февралда аны облустук бийликтин жамаатына өкмөттүн аппаратынын башчысынын орун басары айбек жунушалиев тааныштырды ошол эле маалда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин чек ара кызматынын облустук башкармалыгына кыялбек түлөнбаев ички иштер министрлигинин баткен облусу боюнча башкармалыгына мурат боронов жана баткен шаардык милиция бөлүмүнүн башчылыгына нурланбек Бурхановтар дайынд белгилүү болду облустук администрациянын буга чейинки жетекчиси жаныбек жалалов өкмөттүн аппаратынын башчысынын орун басары болду баткен районунун акими каламбек маркаев иштен бошоп ордуна акыл орозов дайындалды облус башчысынын биринчи орун басары жаркынбек максутовдун ордуна марип тулаев келди соңку күндөрү облустун айрым айылдарында чек арадагы жер талаш окуялары көп катталууда салам медиа баткен